Саламатсыздарбы кадырман телекөрүүчүлөр, сиздер 25 ноябрда өтүүчү биринчи элдик курултайга арналган атайын түз эфирдеги маек берүүсүн көрүп баштадыңыздар. Албетте курултай ата салты эл наркы эзелтеден элибиз чоң жыйындарга чогулуп маанилүү конструктивдүү маселелерди көтөрүп чечип келишкен. Ал эми өлкөбүз эгемендүүлүк алган жылдарыдагы тагарагы 1992-2005-2010 жылдарыдагы курултай чакырылган жайы бар. Бирок курултай натыйжа бербей, максатына жетпей калган деген эксперттердин пикири бар. Ал эми бул жылкы курултай 25 ноябрда өтүп, өткөн жылы кабылданган баш мыйзамда атайын берене киргизилип, мыйзам боюнча жөнгө салынган жана маанисинин тереңдиги менен өзгөчөлөнөт. Биз бүгүн дал ушул биринчи элдик курултай тууралуу сүйлөшөбүз жана бийлик менен элдин ортосундагы көпүрө, ошондой эле Кыргызстандын өнүгүүсүнө кошкон салымы таасири тууралуу кеп кылмакчыбыз. Ал эми студиябыздын коноктору Топчубаева Бурмагүл Араповна, Субашы айылдык кеңешинин депутаты бүгүн бизде конокто, саламатсызбы? Ошондой эле Алибаев Абдимиталип Шарабидинович, Субашы айыл аймагынан элдик курултайга делегат. Бүгүн бизде конокто, саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эми эң алгачкы эле сөздү Абдимиталип Шарабидинович сизден баштасам, айтсаңыз деги эле ушул курултай деген сөздүн өзүнүн мааниси кыргыз тарыхында кайсы убакыттан бери жашап келе жатат? Дал ушуга токтолуп кетсеңиз э. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Чынында бүгүнкү сиз берген суроого кайрылып кетсек, мунун тарыхы тереңден жатат. Биздин кыргыз эли көчмөн эл болгон. Ата бабаларыбыздан бери ушул жалпы өздөрүнүн маселелерин чечиш үчүн өздөрүнүн ич ара кандайдыр бир көйгөйбү, жетишкендикпи ушуну талкуулоо үчүн кандайдыр бир жыйындарга чогулушкан. Ошол жыйынды ар бир уруудамбы, кандайдыр бир айыл айылданбы ушундай чогулуп алып, жалпы бир пикирге келишкен. Мына ушунун өзү курултай деп аталып келген. Бүгүнкү күндө ошол ата бабабыз карманып келген салтты мына өзүңүз белгилеп өтүп кеттиңиз. Эгемендүүлүк алгандан бери эки жолу курултай болуп өттү. Бирок бул бүгүнкү ошол мезгилдеги бийлик төбөлдөрүнө гана кызмат кылып калды. А чынында курултай бул элдин үнү болуш керек. Ошондуктан элдин үнүнү бүгүнкү президентибиз Садыр Нургожоевич элдин үнүн угайын деп туруп ушул курултайды өткөрүп атат. Биз ушуга чексиз ыраазыбыз. Чынында биз делегаттар дагы ушул элдин үнүнү ошол жерге так жеткирсек деген үмүттөмүн. Эми мындай бир караганыбызда союз мезгилин алсак, ар бир мурда кандайдыр бир 5 жылдык план, перспективный план деген нерселер болгон. Мен өзүмчө жеке пикиримде ушуну ойлоп кетем да. Бүгүн ар бир айыл өкмөттөн, Бишкек шаарынан, Оштон, мигранттардан алынган көйгөй үчтөн эң негизги маселени ала турган болсо, биздин өкмөттүн башкаруу бүгүнкү бийлиги үчүн перспективалуу план түзүлүп калат да. Бул перспективалуу план деген 1 жылдык, 3 жылдык, 5 жылдыкка ушул элден барган көйгөйдү бүгүн аткаруу бийлиги өзүнүн алдына коюп, ушуну чечүүнүн үстүндө иш жүргүзсө керек деген пикирдемин. Чоң рахмат, Бурмагүл Араповна. Айтсаңыз эми мынакей жер жерлерде 5 ноябрда жергиликтүү курултайлар өттү деги эле ушул курултайларды уюштуруу иши жергиликтүү кеңешкетин депутаттарына, жергиликтүү кеңешке жүктөлгөн. Мына ушул курултайларда ушул делегаттар активдүү катышып, ошол жерде маселелерди көтөрүштү деги эле ушул курултай кандай өттү? Токтолуп кетсеңиз. Биз дагы урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Демесе биздин Субаш айыл өкмөтүндө дагы ушул президентибиз Садыр Нургожоевичтин жарлыгын ишке ашыруу максатында Субаш айылдык кеңешинин кезекти сессиясы болду. Кезекти сессияда биз ошол курултайды өткөрүүнүн жана ошолорго жумушчу топту түзүп, ошолорду жер жерлерде өткөрүү, жыйындарды өткөрүү боюнча графиктерди түзүп бекитип алдык. Ошо бекитилген графиктер боюнча
Subaşayıl hükümetinde 5 ay var. 5 ayılda şu grafikler boyunca eldik jıyındar ötkörülüp, eldik jıyındarda şu kurultaydın kurultayğa delegatlardı şaylow meselesi qaraldı da. Oşo delegatlardı şaylow meselesinde karapayım el toluk katışıp jer jerlerde ötkörülgön emelerge özleri delegatlardı tandap alıştı. Şu Subaşayıl hükümeti boyunca 50 delegat şaylandı. 50 delegatın şaylanı olur kurultaylarını şu emede 5-ci noyabrda ötkörüldü. 5-ci noyabrda ötkörülüp 50 delegat özleri şu Төрагасын шайлап, өздөрү менен өздөрү кеңешип, анан ошол эки делегатты тандап алышты. Ошолордун бири биздин Алибаев Адмиталов болду, туура тандалды, элишенип тандап ушундай эмеге барды да. Ошо тандап алып, эми ишти өздөрүнүн көйгөйлөрүн, үч маселени көтөрүп, бүгүнкү күндө ошол Алибаев Адмиталовго ишенип отурабыз. Эми бардыгы биздин көйгөйлөрдү элдин үнүнө жеткирет деген максатта. Çok rahmat. Albette ülke başsında gayetken cayı var ya, bu yılki kurultayda şu el arasından el özü tandasın delegatlardı. Bayağı dejurnoy çaldar gelip kalbası, aksakaldar. El özü tandasın de banda sizlerde dağı şu el özü karapayım, el özü tandat, canıgı delegatlarda şaylap alıp sizler. İyilikler bolsun. Abdümitalip Şarabidin oyçumda siz delegat bolup şaylanıpsız. Ошол курултайда кандай көйгөйлөрдү көтөрдүңүздөр, ушулар тууралуу дагы маалымат берип өтсөңүз, жана жогоруда өзүңүз дагы жакшы айтып кеттиңиз. Мисалы аймак өнүксө өлкөнү көтө, өлкөнүн булуң бурчудагы көйгөйлөрдү ирилештирип, конструктивдүү көйгөйлөрдү көтөрүп баруу өлкөгө план дагы түзүлүп калат, ошол өлкө турмуш тартын жакшырышына эл этелинин бир төлө салым болот. Сиздер кандай көйгөйлөрдү ирилештирип тандап алдыңыздар? Негизи Бурмагыл Топчубай айткандай, бизде 5 айыл бар. Айыл өкмөт өзүнүн аймагында. Эми биз ушул жерде өзүбүздүн ар бир айыл өзүнүн көйгөйүн алып чыкты. Мындай караганыңызда Апкан айылы таза супрар деп чыкты. Бөжөй айылы мурдагы жүргүзүлгөн Кайдаркан бүргөндү жолуну улантсак деп чыкты, бөжөйгө чейин жеткен. Ал эми Каратокой айылы болсо, Дарьянын боюндагы сел суу тосмону түзүрөк кылып туруп, ушул жерди айдоо жерлерин кеңейтсек деген сунушту алып чыкты. Ал эми Бозадыр айылы бүгүнкү күндө көптөгөн нерселерге муктаж болуп турат да. Биринчиден атыга заты жарашкан деп коет. Ошондуктан ушул Бозадыр деген атыбызды өзгөрсөк деген сунушту алып чыкты. Муну ушу кандайдыр бир 1999-жылдары Гүладыр деген Жамбулак деген атка меме кылып өзгөртүшкөн эле. Депутат делегаттардан ушул дагы сунуш түштү. Эми ушунун үстүндө дагы бир нече ойлоно турган маселе бар. Андан кийин Бозадырыбыз 2 качка суу менен насостук станция менен иштейт да. Бири Чиреш, бири Бозадыр. Чиреш насостук станциябыз Дарьянын боюнда дагы 90 метр бийиктикке. Бул нерсе 1988-жылдары башталган өзүнүн угу менен келчү туннелди курсак, ушул туннелден келген өзүнүн угу менен Бозадыр айылында биз бир насостук станциядан кутулабыз да. Аны биз башка максатка иштетсек болот. Ошондой пикирлер көп айтылды. Анан Айгүл Таш айылыбызда жаңыдан элибизге 700 кожолуктан ашык жер берилди да. Демек ушулардын маселесин чечүү кантип чече алабыз? Ушул көйгөйлөр бизде көбүрөөк көтөрүлдү. Ушул көйгөйлөрдүн үстүндө мындай бир иш алып барсак, ошолорду чечсек деген ойлор менен биз ушул өзүбүздүн жергиликтүү курултайыбызда маселелер көтөрүлдү. Маселелерди көтөрө алдыңыздар. Чоң рахмат. Эми Бурмагүл Араповна айтсаңыз дегиле ушул биз кыргыздар эркиндик алган жылдардан бери өзүбүздүн ата салтыбызды, наркыбыз менен жөрөлгөбүздү жөнгө салып өнүгүү үчүн мезгил дагы келип жетти окшойт. Курултай дагы ушул биздин бабалар наркында ушундай бир маанилүү маселелерди чечкен бир институт катары дагы болуп келген. Деги эле биз ушул улуттук нарктылыгыбыз менен өнүгүүсүздө курултайдын мааниси канчалык? Бизде эми ушул курултайдын мааниси айрыкча карапайым эл менен мамлекеттик бийликтин ортосунда көпүрө деп ойлойм да.
Себеби бизде ошо улуттук наттуулугубуз, кыргыз элинин улуттук баалуулуктарын сактап келгенбиз, сактасап жаш муундарга өткөрүп берүү да биздин милдетибиз. Ушундай эмеде курултай ошо жер жерлерден элдин үнүн алып, туура жеткирип, кайрадан ушул эмелерибиз жанданса, кыргыз элинин жакшына улуттук нактары сакталып, жакшы жөрөлгөлөр дагы кайрадан күчүнө кирет деген ойдомун да мен. Ошо курултайдын болгону бул карапайым элге айрыкча өтө жакшы таасир берет деп ойлоймун. Пайдасы дагы бар деп түшүнөмүн. Абдимталип Шарабидинович, сиз дагы айтып өтсөңүз, мына ошол өлкө башчысы дагы бир топ жарлыктарды чыгарган э, улуттук нарк, анан инсандын руханий адеп ахлактуу көнүгүүсү деги эле биздин нарктуулугубузду сактоо, ушул нарктуулук менен өсүп өнүгүү, ыйман адепке чакыруу деги эле ынтымак биримдикке биримдикте болуу учурундагы маанилүү талаптардын бири болуп турат. Деги эле ушул курултайдын маанилүүлүгү бүгүнкү күн үчүн улуттук нарк менен өзүбүздүн салтыбыз менен өнүгүүдө маанилүүлүгү. Чынында президентибиздин айткан бүгүнкү коюп аткан жарлыгы, чыгарган жарлыгы бул биз үчүн жакшы жөрөлгө болуп калды. Эми мындан улуттук нарк насилди көтөрүү деп айтып атабыз. Чынында ар бир улут өзүнүн алдына чоң бир максат коет да. Биз ошол улуттук Кыргызстанда жашап туруп, Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча ар бир кыргыздын жараны бүгүнкү күндө терең ойлонуш керек. Кантип көтөрө алабыз? Мына бизге жакшы нерсе болуп калды, ушул мындай караганыбызда Баткенди өнүктүрүү программасы боюнча 500 миллион сом акча келип атат. Өткөндө кабинет министри Жапаров айтып кетти эле. Келечек ошол өнүктүрүү планынан кандайдыр бир нерсе өнүгүш керек деп. Бул элге кандайдыр бир пайдасын тийгизиш керек. Биз ушунан ушундай деп ойлойбуз биздин өкмөттүн аймагында. Биз жерди ошончолук канчалык көп ачсак, кайра иштетсек, бизге мындайча айтканда айдалбай жаткан, суу жетпей жаткан жерлерибиз Айгылташ массивинде жана Каратокой массивинде, Бозадыр массивинде бар да. Ошолорду өздөштүрүп кала турган болсок, ар бир үй бүлөнүн үй бүлөлүк бюджетиге чоң бир киреше кирген болот. Ошондо биз кандайдыр бир коктук колотторду бакчылык өткөрсөк, ал эми айдоо жерлерди эгин талаасы кылсак, ар бир жарандын үй бүлөлүк кирешеси өсөт. Үй бүлөлүк киреше өскөндөн кийин үй бүлөдө көйгөй жокпу? Анда жашоо маңызы жакшырат. Биз ар бир үй бүлөнүн жашоо маңызын, жашоо шартын жакшыртсак, биз мамлекетке кошкон салымыбыз ошол болуп эсептелет. Чоң рахмат, албетте. Ушул ар бир жер, ар бир өлкөнүн алыс колоо, жакын каймагы колоо, булуң бурчундагы региондордо э, ар бир бакуат үй бүлө бакуат мамлекетти түптөйт дегендей деги эле айтсаңыз, ушул мамлекет башчысы менен түздөн түз жолугушууга, ошол жерде көйгөйлөрдү көтөрүп чыгууга чоң жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп турат. Деги эле ушул көйгөйлөрдү чечүүдө андан кийинки жыйынтык натыйжа иштерине дагы сиздер сарэсеп салганга укугуңуздар барбы делегаттар? Эми делегаттар бул сунуш берүүчү гана орган болуп калат. Бул жогорку кеңештен айырмасы курултайдын сунуш берүүчү негизинен. Ал эми жогорку кеңеш бул мыйзам чыгаруучу. Сунушту берет ар бир жен. Биз үмүт кылып атабыз ушул делегаттар. Сунуш берилсе ушунан жана мен сөзүм башында да айтып кеттим. Биздин кабинет министров ушул эмени ар бир айылдан барган, айыл өкмөттөн барган көйгөйлөрдү өздөрүнө перспектива алуу план кылып алат деген үмүттөбүз. Ошондон бир алдыга жылыш болот. Мунан кандайдыр бир иш чараларды түзүп, өздөрүнүн аткара турган кандайдыр бир жылдык мөөнөттө, эки жылдык мөөнөттө, кандайдыр бир мөөнөттөргө ушуну өздөрүнүн иш пландарына киргизсе керек деген үмүтүбүз бар. Деги эле курултайдын миссиясы, максаты кандай? Ушул тууралуу дагы айтып өтсөңүздөр уюңуздарды. Бурмагүл эжеге. Курултайдын максаты ушу карапайым элдин үнүн туура жеткирген делегаттардын кагаз иштери менен жеткиреби же ошол жерде президиумга жетип трибунада сүйлөйбү, убакыт канчалык ченемдүү болот да, эми онча элдин арасынан сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк болбой калса, кагаз аркылуу дагы жеткирип берсе, ошолорду алып ушу
takdalgan, anıktalgan köygöylerdi çeçüğü hareket kılıp jardan beret degen maksatta ötkörülü atattı. Kurultay ömü bul eldin gana önün uğat. Kurultaydın emesi şu kandaydır bir jakşılıkka alıp kelet de mi? Şunu tıp düşünüp. Kurultaydın missiyası turalı siz dağı ötsöğünüzü. Şar Abdimitalip Mırza. Emi kurultay çınında bugün künde eldin önünü uğağız de utradı. Bizim prezidentimiz Sadır Nurgocayç'ın maksatı hoş ol. Diğer yerlerdeki eldin ününü uğup, kanday köygöyler var. Oşa köygöylerden biz kantip ciyintik çağırılağız. Kaysalarda atkaroğa bugünkü mümkünçülük yetet. Kaysalarda keleçeke koysak degen ümitmenen uşunu koyu otat. Cana men dağı aytıp ettim öyle. Eğer de uşul 450'den aşağı aile hükmettin, cana şağırlardan düşetirgan sunuşlar olsa, 1,5 000'den 2,000'e çeyinki keleçektü sunuş düşüp kalatı, atkarılığıcı. Bu da öyleymin, hoşanımıyla tüzden tüz at iş yürgüsü, bu bizim memleketimizin perspektif alıp planı olup kalsa gerek, ülkenin önüktürüğü dögü. Эми ушул азыр коомдо өлкөбүздө айрым гана адамдар тарабынан, айрым адамдар тарабынан ушул курултайды чакыруунун кажети бар беле? Жергиликтүү кеңештин депутаттары бар, жогорку кеңеш бар деген дагы пикирлер айтылып жүрөт. Буга кандай дейт элеңиз? Эми негизинен курултай бул керектүү нерсе. Сөзсүз болуп туруш керек. Ал эми кайталанма дегенге мен кошула албаймын. Себеби жана дагы айтып кеттим. Жогор кеңеш бул өзүнүн мыйзам чыгаруу, мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөйт. Ал эми курултай бул ар бир жердердеги аткарылып аткан иш же көйгөйлөр боюнча өздөрүнүн сунушун гана бере алат. Сунушун карап бере алат, анан байкоочу. Байкоочу гана болот. Дурмагүл эжеке сиздин дагы. Ошондо эми бул курултай, элди курултайдын болгону жакшы да. Себеби дегенде мына муниципалдык кызматкерлер, депутаттар делегат болуп шайланбасын деген эме менен келди го. Бул жерде ошол карапайым элдин ичинен чыккан эме лидерлер, ошо элди журту билген айыл аксакалдары, мындай билимдүү мындай мырзаларыбыз чыгып ачык айкын айталат да. Ошондуктан бийлик органдары дагы эч кандай курултайды уюштурууда, уюштуруу иштерине жардам берди го. Ошо делегаттарды шайлоодо өздөрү сөзүн кошкон жок. Карапайым эл өздөрүнүн тандоосун кылып тандап алды да. Ошон үчүн курултайдын болгону бул ачык айкындуулукту, чындыкты алып келет деп ойлоймун. Президентибиз Садыр Жапаровдун ошо негизги максаты да ушул болуп атпайбы? Карапайым элдин үнүн угуп, туура угайык, бизге түз жетсин деген максатта болуп атат деп ошентип атпайбы? Ошол курултайдын болгону жакшы. Эми чоң рахмат. Ошо курултайда аксакалдардын, энелердин, жаштардын орду кандай? Эми карысы бардын ырысы бар дейт. Карылар болуш керек. Карылар көптөгөн башынан көптөгөн окуяларды өткөргөн. Алардын тажрыйбасы мол. Алардын сөзсүз насаатын угуш керек. Бүгүнкү күндө мен жаштар начар дебейм. Жаштар керек болсо илимдүү, билимдүү жаштар көп бизде Кыргызстанда. Алардын билим, илимиден таяныш керек. Кеңешип кескен бармак оорубайт. Ошон үчүн бүгүнкү курултай керек. Деги эле ушул курултай мамлекет менен бийлик менен элдин ортосунда көпүрө боло алабы? Жана ушул кандай натыйжаларды берет деп күтүп жатасыздар, ойлоп жатасыздар, Бурмагүл эжекесиздер? Ушу бийлик менен элдин ортосунда көпүрө болуп, натыйжасы жакшы болот да. Түз жетип, туура бааланат да, элдин үнү туура жетет деген эме менен өткөрүлүп атат курултайдын ишин эмес, ал бийликтеги иштеп аткан иштерин эч кандай кийлиши эмес. Бул сунуштар карапайым элдин кандайдыр бир көйгөйлөрү туура жетет деген ойдо болуп атат. Жакшы да, мен түшүнүгүм боюнча. Абдимиталип Мырза, сиздин дагы оюңузду угуп көрсөк. Чынында бүгүнкү бийликтин бир дагы биздин ушул жергиликтүү курултайлар өткөрүлгөндө катышкан жок. Байкоочу гана болуп, уюштуруучу гана болуп турушту. Ал эми калган баардыгын ушул эл өзү тандады. Элдин пикири менен келип отурабыз. Элден өткөн калыс жок. Ошон үчүн бүгүнкү ушул элдин сунушуну президентибиз Садыр Нургожоев өткөрүп аткан ушул эмеге курултайда биз туура пикирлерди бере алабыз, туура натыйжа чыгат деген үмүттөрүбүз бар. Чоң рахмат. Ошол эле учурда сизди көптөгөн ошол айыл аймактагы көптөгөн карапайым эл
тандап ошол менен бирге сизге ишени марты отурушат. Кандай жоопкерчиликтер болуп атат сизде? Жоопкерчилик бул чоң нерсе. Элдин жүгүн көтөрүү бул өзү оор нерсе. Мунан өзүң жеке сезишиң керек. Эл сенден үмүт кылып атат. Ушул биздин көйгөйлөрдү ушул жогорку бийликке жеткире алат деген ишенимди арткандан кийин мен ойлоймун. Муну кандайдыр бир чынында жана топчугулук арапын айткандай сөз тийбей калса жок дегенде секретариатка ошол тиешелүү органдарга жазуу жүзүндө берип ушунун аткарылышы боюнча көзөмөлдү жүргүзүп ушундай бир натыйжаларды жүргүзөм дейм. Эл ишеним артып аткандан кийин элдин ишенимин сөзсүз акташ үчүн бардык өзүмдүн билимимди мүмкүнчүлүгүмдү тажрыйбамды жумшаймын деген үмүттөмүн. Чоң рахмат. Биздин убакыт дагы соңуна келип атат. Ошондуктан силерге соңку мүмкүнчүлүк берейин. Телекөрүүчүлөргө айта турган пикирлериңиздер болсо, кайрылууларыңыздар болсо, айтып алсаңыздар болот. Эми негизинен курултай бул 25 ноябрь күнү өткөрүлүп атат. Биздин Баткен районунан 18 делегат шайланып атат. Эми Баткен району үчүн эң негизги көйгөй бул сууга суу. Муну жалпысы билебиз. Бүгүн кечинде эле мен интернет тармактарынан окуп калдым. 2023 жылы Текес Секирик долбоору боюнча баштапкы иш жүргүзүлөт деп уктум. Бул чоң Баткен эли үчүн чоң кубаныч. Чынында ушундай жакшы нерселер элибизде боло берсин. Илайым элибиз тынч болсун деп эсептейм да. Ошол курултайдын өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кошкон салымы сиз Бурмагүл жеке. Мен ушул курултайдын өлкөнүн өнүгүүсү үчүн кошкон салымы гана биздин айыл өкмөтүнөн ушу Адмиталип Алибаев шайланды. Бул жигитке ишенебиз. Ар тармакта иштеп келген элдин кадырбаттуу инсаны катары кадырлап келгенбиз. Эл дагы туура түшүндү. Ушул жерде биз мына депутаттар толук уюштуруу иштерине түзүп топтун мүчөлөрү болуп ушу иштерди аткарып элге түшүндүрүштөрүн алып бардык. Эл дагы туура түшүнүп өздөрүнүн ичинен талапкерлерди делегаттарга шайлап алды. Ошонун ичинен дагы шайлап алдылар. Эми ушу ийгилик каалаймын. Ушу Кыргызстанда өнүгүү болсун, заманыбыз тынч болсун, Баткен элинде дайым эле тынчтык болсун деп эсептейм. Мындай суранам да эми өзүм эмемде. Чоң рахмат силерге дагы ыраазычылык билдирели убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн. Рахмат силерге да рахмат. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Ишиңерге ийгилик. Ушундай мени түзүп мүмкүнчүлүк бергениңер үчүн. Кадырман телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Биз бүгүн ошол биринчи элдик курултайга арналган атайын түз эфирдеги маек берүүсүн көрдүңүздөр. Ал эми студиябыздын коноктору Топчубаева Бурмагүл Араповна, Суубашы айылдык кеңешинин депутаты, ошондой эле Алибаев Абдимиталип Шарабидинович, Суубашы айыл аймагынан элдик курултайга делегат. Бүгүн бизде конокто болушту. Көрсөтүүнү мен Бермет Манасова алып бардым. Кийинки берүүлөрдөн амандыкта көрүшөлү.